Саламатсыздарбы? Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университети, Жалал Абад колледжи, табигый техникалык бөлүм. Предмет: маалыматтар технологиясы жана маалыматташтыруунун техникалык каражаттары. Баскы 2009 тайпасы. Окутуучу Арзыматова Чынара Жумалиевна. Саламатсыңарбы, урматтуу студенттер? Бүгүнкү сиздер менен өтө турган сабагыбыздын темасы үндүк система. Бүгүнкү сабакта каралуучу төмөндөгүдөй 3 суроого токтолобуз. Үндүк маалыматтарды компьютер несине киргизүүчү жана чыгаруучу түзүлүштөр — бул биринчи суроо. Экинчи — колонка жана анын түрлөрү. Үчүнчү — микрофон жана наушник жөнүндө түшүнүк. Сабактын максаты: биринчи, билим берүүчүлүк максаты. Үндүк маалыматтарды компьютер несине кирүүчү жана чыгаруучу түзүлүштөрдү билет, колонка жана анын түрлөрүн билишет, микрофон жана наушник жөнүндө түшүнүк алышат. Өнүктүрүү максаты: теориялык алган билимин практика жүзүндө колдоно билишет. Үчүнчү, тарбиялык максаты: сабакка убагында катышуу жана мугалимдин берген тапшырмасын убагында аткаруу. Биринчи суроону карайбыз. Үндүк маалыматтарды компьютерге киргизүүдө микрофон негизги ролду ойнойт. Ал эми маалыматтарды чыгарууда наушник, колонка сыяктуу түзүлүштөр колдонулат. Акустика — кандайдыр бир үйдүн же аудиториянын ичинде үндүн таралышы. Физиканын үндү изилдөөчү бөлүгү болуп эсептелет. Төмөнкү термелүү жыштыгынан эң жогорку термелүү жыштыгына чейинки серпилгич термелүүлөрдүн, толкундардын дүлгүшүүсүн, таралуу процессин, зат менен өз ара аракеттешүүлөрүн жана алардын түрдүү тармакта колдонулушун изилдейт. Биздин заманга чейин 6-кылымда эле Пифагор музыкалык аспаптын кылынын же түтүктүн узундугу менен угулуучу үн толкунунун бийиктигинин ортосунда байланыш бар экенин байкаган. Аристотель үн чыгаруучу нерсе абаны кысып жана сейректете турганын тажрыйбада аныктап, жаңырыкты физикалык жол менен түшүндүргөн. Галилей үн бийиктиги менен термелүү жыштыгынын ортосундагы байланышты, ал эми Мерсен үндү абада таралуу ылдамдыгын аныкташкан. 18-кылымда Эйлер, Бернулли жана Аламбер өзөк пластинка менен музыкалык аспаптын кылдарынын термелүүсүнүн толук теориясын түзүшкөн. 19-кылымда Гельмгольц адам жана музыкалык үндөрдүн табиятын түшүндүргөн, угуучу аппаратка окшоштуруп кулактын физикалык теориясын иштеп чыккан. 20-кылымга чейин акустика механиканын бөлүмү катары өнүгүп келген. Механикалык термелүүнүн, үн чыгаруунун жана үн толкунунун чөйрөдө таралуусунун жалпы теориясы түзүлгөн. Үн басымын, энергиясын жана таралуу ылдамдыгын өлчөө ыкмалары менен иштелип чыккан. Радиотехника, радио уктуруунун өркүндөшү менен 20-кылымдын 20-жылдарында акустиканын өнүгүшүнүн жаңы доору башталган. Ал кездеги радиотехниканын электромагниттик энергияны үн энергиясына өзгөртүп, кайра түзүү ыкмалары жаңы аппараттарды жасоону талап кылган. Жалпы жана теориялык акустикада серпилгич толкундардын түрдүү чөйрөдө нурлануу, таралуу жана кабыл алуу закон ченемдери, ошондой эле аларды чөйрө менен өз ара аракеттешүүлөрү изилденет. Акустиканын тармактарында электроакустикасы, архитектура акустикасы, курулуш акустикасы, атмосфералык акустика, геоакустика, гидроакустика, ультра үн физикасы жана техникасы, психологиялык акустика, физиологиялык акустика жана музыкалык акустикалар кирет. Акустикалык система — аудио маалыматтарды угууга арналган атайын түзүлүш. Акустикалык система экиге бөлүнөт: бир тилкелүү динамикалык головкалуу жана ошондой эле көп тилкелүү, эки же андан көп головкалуу. Акустикалык система атайын бир ящик жерден чыңалуу менен чыгат. Бир тилкелүү микрофондор көпчүлүк учурда сапаттуу үн чыгарат. Жана ошондой эле төмөндөгүдөй ошол бир тилкелүү жана көп тилкелүү акустикаларга мисалдар келтирилген. Колонка аудио жана видео маалыматтарды чыгарууга арналган. Колонканын токко туташтыруучу жана туташтырбоочу түрлөрү бар. Микрофон бул үн жазууга арналган атайын түзүлүш. Микрофондор үндүк толкундарды үндүк сигналдарга өзгөртүп, дээрлик акустикалык үндү электрондук үнгө алмаштырат. Ал негизинен телефон жана радио байланышта, телевидение менен радио кабарларын жазууда колдонулат. Микрофон сөзү гректен микро — кичине, фоне — үн деген сөздөн которулган. Үндүк маалыматтарды кабыл алып, электр сигналдары аркылуу компьютерге киргизүүчү түзүлүш болуп эсептелет. Үн аба толкундарынын натыйжасында кыймылга түшө турган диафрагма катушкага тиет. Андан кийин анын тийгизген таасири аркылуу ток индукцияланат. Индукцияланган ички токко зым аркылуу көбөйткүчкө жиберилет жана үн жазуучу тетикке берилет. Ал өзүнчө жанындагы кыймылдаткычтын магнитин видеого түшүрөт. Микрофондордун башкы көрүнүшүндө багытталган жана багытталбаган деген эки түшүнүк пайда болот. Микрофондор ар бири ар түрдүү формада жасалат.
Микрофонду эки топко бөлүүгө болот: багытталган жана багытталбаган. Аткарган функцияларына карай микрофондор электродинамикалык, башкырткылар катушкалуу жана ленталуу болуп бөлүнөт экен. Андан кийин пизоэлектрлүү, электромагниттүү болуп бөлүнөт. Ошону менен бирге стереофониялык, тик багыттуу, көп багыттуу, кичи көлөмдөгү радио микрофондор дагы болуп бөлүнөт. Радиодо, телевиденияларда катушкалуу, ленталуу микрофондор көп колдонулат. Катушкалуу микрофондор бул дизайн башынан бери эле колдонулуп келе жатат, бирок азыр да катушка структурасы бар электродинамикалык микрофон ар кандай иш-чараларда кеңири колдонулат. Анын дизайны төмөнкүчө: түзмөктүн ичинде туруктуу магнит менен эң мыкты зымдын орому бар. Бул дизайн диафрагма менен капталып, сүйлөөчүнүн үнүнөн пайда болгон термелүүлөрдү кармайт. Андан ары электрдик импульс модулятор аркылуу, зымдар аркылуу күчөтүүчү шайманга өтүп, ал сиңимдүү үнгө айланат. Бул микрофондун дизайны өтө ишенимдүү, анткени анда минималдуу кийилүүчү механикалык бөлүктөр бар. Барабан микрофондору ар кандай иш-чараларда кеңири колдонулат, бирок алардын концерттерде колдонбоого аракет кылышат. Башкача айтканда, сапаты жагынан бир аз начарыраак. Электродинамикалык микрофондор мурда белгиленгендей, мындай микрофондордун иштөө принциби 1831 жылы Фарадей тарабынан ачылган индукция принцибине негизделген. Бул бир корпуста бир багыттагы микрофонду жана бир кардиод микрофонду камтыган абдан кызыктуу дизайн. Жаздыруу бир эле учурда эки шайман тарабынан жүргүзүлөт. Бул чыгууда стерео үндү алууга мүмкүнчүлүк берет. Бул микрофондор өтө көлөмдүү, ошондуктан алар студияларда же радио станцияларда гана колдонулат. Электродинамикалык микрофондорду үн жаздыруучу шаймандар катарында да колдонсо болот. Мындай дизайндагы микрофондордун үнү абдан сапаттуу. Ленталуу микрофон. Бул ленталуу микрофондор дагы ар түрдүү формада жана ошондой эле ар түрдүү көрүнүштө, түрдө жасалат экен. Төмөндөгүдө көрүп тургандай ушул ленталуу микрофондордун көрүнүшү. Ленталуу микрофон, алар катушкалуу микрофондордон бир аз кечирээк пайда болушкан жана үн сапаты жакшырткан дизайн өзгөчөлүктөрүнө ээ. Иштөө принциби катушка түрмөктүн модельдерине окшош, бирок бир айырмасы бар. Катушканын ордуна диафрагманын эң кичине термелүүсүн кармап, аларды электрдик импульска айландырып, андан ары жөнөтүүчү асыл металлдардын эң ичке пленкасы колдонулат. Тасмадагы микрофондордун айырмалоочу өзгөчөлүгү: катушка түрмөктөлгөн микрофондорго салыштырмалуу алардын салмагынын төмөндүгү. Бул шаймандар 20 000 герцке чейинки жыштыктагы диапазонуна ээ болгондуктан тиешелүү масштабтагы концерттерде жана ар кандай иш-чараларда кеңири колдонулат. Ушундай жыштык диапазону менен электродинамикалык микрофон студияга жаздырууга ылайыктуу. Ошондуктан алар кесипкөй музыканттардын арасында эң көп кездешет. Пизоэлектрлүү микрофондор. Демек, пизоэлектрлүү микрофондордун да көрүнүшү төмөндөгүдөй түрдө болот экен. Мен ушул пизоэлектрлүү микрофондор жана ошондой эле электромагниттүү микрофондорду үйгө силерге тапшырма берем. Ушулардын иштөө принцибин, алардын аткарган кызматтарын ушул жазып келесиңер, кошумча конспектлейсиңер. Андан кийин сабакты бышыктоо үчүн төмөндөгүдөй тесттик суроолор каралган. Демек, ушул тесттик суроолорго ар бирине жооп таап келесиңер. Бул 11 суроодон турат тесттик суроолор. Жооптору 4 түрдө берилген. Ошонун арасынан бир туура жоопту тандап иштеп келесиңер. Демек, бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктасак, бүгүнкү сабактан үндүк маалыматтарды компьютердин эсине киргизүүчү жана чыгаруучу түзүлүштөр жөнүндө түшүнүк алдык. Акустика, микрофон, колонка жөнүндө түшүнүк алдык. Жана ошондой эле үйгө берилген тапшырма, биринчи тапшырма өтүлгөн теманы окуп чыккыла, кыскача конспектлегиле. Экинчи тапшырма пизоэлектрлүү жана электромагниттүү микрофондордун иштөө принцибин кошумча конспектлейсиңер. Андан кийин үчүнчү суроо тесттик суроолорго жооп табасыңар. Сабакка көңүл бурганыңар үчүн рахмат. Бүгүнкү сабакта силерге түшүнүктүү эле болду деп ойлойм. Саламатта калгыла.